Бүгүн 8 мартты жүрөгү көлдөй терең, ойлору тоодой бийик апаларыбыздын, гүлдөй назик эжелерибиздин, сүйүктүү карындаштарыбыздын эл аралык майрамы. Өмүр булагы, жан дүйнө жарыгы, жашоонун көркү болгон айымдарыбызга кандай мактоо айтсак да жарашат. Алардын жүрөктөрүнүн түпүрүнөн чыккан жылуу мээрими, турмуштун оор сыноосуна чыдаган сабырдуулугу, аламдын учу кыйыры жок чексиздигиндей кең пейилдиги аял затынын улуулугун далилдеп турат. Аял затынын көрөгөчтүгү, камкордугу, турмуштун оор жагдайларына дем күч берип, келечекке делген үмүт билегибизди узартат эмеспи? Мына ошол аалам ажары аял затына тактуулар куттуктоо сөзүн арнашты. Урматтуу энелер, апалар, эжелер, карындаштар, мынакей жаз айында жадырап кирип келген ушул 8 март эл аралык майрамыбыздар менен куттуктаймын. Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, дайым эле ушул жаз айында жадырап, жайнап, жаркопто кайнап, шампандай чачылып, роза гүлдөй ачылып жүрө беришиңиздерге мен тилектешмин. Анда эмесе ушул куттуктоомо коштоп, сиздерге мен бир куплет менен ушул майрамыңыздар менен куттуктап, даткайым деген чарманы тартуулап коеюн. Кара бир тонун борунан калдайып учуп куш конат. Кара көз сулуу даткайым, ай кандай бир жанга туш болот. Урматтуу апалар жана ошондой эле эжелер, карындаштар, жалпыңыздарды 8 март майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Жана ошондой эле баардыгыңыздарга бул жашоодо эң биринчи ден соолук, узун өмүр. Жана ошондой эле баардык кыздарды 8 март майрамыңыздар менен. Келин көрдүм көчөдө, боюнда бар, андай кылыш менин да оюмда бар. Айтайынчы, мен сүйгөн сары кызга ага балким менин айткан оюм жагар. Экөөбүздүн төп келсе ойлорубуз, уятко дейм ишке ашырбай койгонубуз, оорчундуу бул мен көтөргөн маселеге ойлонуңуз, сары кыз ойлонуңуз. Аял заты дүйнөдө боюнда бар аял сулуу деп коет, анысы кандай аял затына кааларым, энелер, эжекелер, апалар аман болсун, карындаштарыбыз аман болсун, оорубасын. Жана ошондой эле бизге быйыл жакшы жакшы Кыргызстанга көп көп кыргыз наристелерин жарык дүйнөгө алып келип берсин. Аял жасың, аял гүлсің, аял жайсың, аял гүлсің, аял дебе. Чындыгында аял заты бар үчүн аалам бар. Сиздер жок, жашоонун маңызы да жок. Сөз акырын акын Медербек Кадыровдун төмөкү ырсаптары менен бүтүргүм келип турат. Аял дебе, аялдын бил. Оба, оба, аял назик, аял ыйык, аял заты көлдөй терең, тоодой бийик, аял улуу, аял сулуу, аялдын жок жаманаты, аял заты айдай аппак, күндөй нурду, ардактап жүрөлүүчү аялдарды, анткени алар Алланын аманаты. Сүйүктүү айымдар, дагы бир жолу майраңыздар менен.